Урматтуу Говорит сайттын көрүүчүлөрү, биз азыр ушу Манас аэропортунда, азыркы учурда Манас аэропортунан Москвага мына кетип аткан жарандарыбызды көрсөңүздөр болот. Бул жерде биз азыр сурамжылоо кылып көргөндөй, ар бирөө ар кандай баада алган да билеттин баасын. Мисалы, кээ бирлери 63 миңге алган болсо, кээ бирлери 50 миңге, кээ бирлери ага жетпей дагы. Мисалы, ар кайсы суммада сатылып аткан экен да. Бул тууралуу азыр дагы бир аз сурамжылоо жүргүзүп көрөбүз. Канчадан алдыңар? 50 миң. 50 миңден. 50 миң болуп калды. Силер 50 миңден алдыңар. Башкалары, мисалы, 57 миңден, 63 миңден алышаптыр да. Буга чейин канчадан алып жүрдүңөр эле? Буга чейин арзан эле болчу негизи. 10 миң, 12 миң, 15 миңге чейин болчу да. А билетти канчадан алдың сизчи? И сурабай эле го. 57. 57 миңден. А мындан тышкары дагы кандай каражаттар кетти? 57 миң билет, анан дагы, мисалы, ПЦР анализ. Ушу вот. ПЦР анализ. Сколько заплатили? 2600. 2600. Кайсыдан өттүңөр? Банец. А? Банецкийден. Банецкийден. Аябай эле кымбат болуп атат. Элдер кыйналып атат. Кыйналган үчүн монтип кетип атышат. Балдарын таштап, кичке балдарын таштап кетип атышат. А буга чейин мындай кетип жүргөнсүздөр да, канча сомдон алчыңыздар эле? Мурун 7 эле миң болчу да билет в Москву. Нет, самое интересное, назад билет, да? Назад билет 11 миңден алдык деп ким айтты? Москвадан Бишкекке келдик. Бишкекке 11, а бияктан тияка 50. А эмнеге мындай? Сиз канчадан алдыңыз билеттин баасын? 53. 53 миңден. А негизи ошо Москвада азыр жумуш даярбы сизге? Барып эле иштеп кетесиз? Буюрса, кудай буюрса. Ошол үчүн кетип атасыз азыр, а? Канча болду билетти алганыңызга? Бир жума. Бир жума. Негизи билеттин баасын канчага алдыңыз? Биз сурамжылоо кылып 52-ге. 52 миңге. А буга чейин Москвага барып келип жүргөнсүзбү? Ооба. Канчадан алчыңыздар эле? Ал эми бир жыл мурун да, 15, 12 тегерек. Азыр, мисалы, 53 миңге алдым деп атпайсызбы, бул деле оңой акча эмес да. Анан ал жака барганда, азыр ушу Москвага барганда жумушуңуз даяр да, сразу эле барып иштеп кетесиз, а же 1-2 ай жумушу жок да жүрүп калам деп ойлойсузбу? Эми барып жумуш караштырабыз да, айла жок, эмне алабыз биякта жүргөн. Билеттин баасын 55 100 сомдон алдым. 55 000 сом. Качан алдыңыз эле билетти? Бир 20ында алдык да. 20ында алдыңыз. Алдын ала. Сиз билетиңиздин баасын канчага алдыңыз? 52 миң. 52 миңге. А мындан тышкарыда кандай каражаттарыңыз кетти? Эми жол кире, бол кире болду. Жок, анан, мисалы, ПЦР анализ дегенге да өзүнчө же ушунун ичинде болдубу? Жок, өзүм. Өзүнчө.